Жөнүн айтсам эми мен, үзөңгү теппей элирем. Үлкөндөр, бектер ичинде үрбү бар кемин жеринен, үрпөктүү туунун астында үмөт бар үйшүн элинен. Үпчүндүң аскер жүргөндө даң үшкүрүп кетпей деминен, үрөйүң учуп душмандын үшүнөн кетип кемиген, үмүтүн үзгөн таптакырдан үйөрлөп турган селинен. Үймөктөйм кептин нагызын, үзүктөй туук жабуусун, үзүрлүм азыр кеп болсо даң үй күчүк болуп калышың. Үлгүлүң иштир жакшыга, үйсүндө бүйүр алышың. Үргүлжү кыргыз билебиң үжүрө сөздүн маңызын? Үкөк бул чакан сандыкча, үргүлөң уйку салышың. Үлүктейт канат сөңгөгүн даң үлөкө сыйган марышың. Үшкүрүк салар дилиңе үрпадат наркты чанышың. Үстүртөңгүлөп канатындан учала салат чабытын. Үндүктүн жүнүн тагынган, нүкүнүн жүнүн сайынган, үйү үйүт бар айрым элдерде үркөрдү көрсө табынган. Өтүрүк дейт, эй, үртүк дейт аттын жабуусун, үстүнө толук жабылган. Үр кызы болуп жаш келин даң үлбүрчөк бетке жамынган. Үлбүрөк назик денеси үрөңдөн урга чайынган. Үлпүлдөп турса дегдетип, үлпөтүн жүрөк сагынган. Үрүстөм ысындуу жигиттин дегин үзүр эле болуп табылган.